Кыргызстандагы дыйкандардын слабый точкасы, больной местосы. Картошканы абдан көп эгет дагы, анан жыл сайын өткөрбөй кыйналып жүрүшөт рынок издеп. Зачем рынок издейсиңер? Азыр картошка абдан арзан. Алып келип өткөрүшүп, мына могу Кыргызстандан өзүнөн чыккан производство, Байфри деген завод. Мына өзүнүн кыргыз балдар иштейт. Анан башка дагы, башка аларман, сатармандарга айтар элем. Зачем тетиги Европадан, Америкадан заказ кыласыңар картошка фрилерин? Алар кандай сапатта, кандай жагдайда жасалып атканын кайдан билесиңер? Бүт микробтор аякта, бүт инфекциялар, кайдан билесиңер? Болгон ар кандай эмелерди кошуп атат, ооруларды кайдан билесиңер? Андыктан өзүбүздүн өндүрүштү колдогула, өзүбүздүн дыйкандарды колдогула. Дыйкандар алып келип, Байфриге өткөзгөн заводко. Адреси: Бишкек шаары, Фучик, Московская көчөлөрүнүн кесилиши, Московская 266Б. Алтынбек деген бала алып келип тапшырдылар. Мына көрдүңөрбү, мына кандай кыргыз эле биякта жакшынакай балдар, кыздар иштейт, жакшынакай моундай картошка фрилер жасап чыгарышат. Зачем силер тээ жакта жүрөсүздөр? Мына көрдүңөрбү, мына көрдүңөрбү, мына сонун биякта сапаттуу картошка фри турса, жүрөсүңөр тетиги Европага заказ кылып, анан таппай. Кыргызстанда алгачкы өндүрүш, эң биринчи чыккан завод бул. Мына биринчи картошка менен ачылат, бул ачылат, көрдүңөрбү? Бул жерде картошка абдан тартылат, сорттары, чийиктиктерин баары кесилет, көрдүңөрбү? Андан кийин мына биякта кесилип, өйдө турат, көрдүңөрбү? Өйдө туруп жуулат тазаланат. Могу жерде абдан жуулат, таптаза болуп жуулат, көрдүңөрбү? Таптаза, без микробов жуулат. Могу жерде болсо стерилизациядан абдан өтүп чыгат, тазартып турат. Стерилизация. Жерде болсо куурулуп, таттай болуп келип түшөт. Мына андан кийин мына куурулуп, мына көрдүңөрбү, келип түшөт таттай. Анын баары расфасовка эметет, пакеттелеп, распаковка, и все. О, эл журт жана силер жеп аткан ресторан, кафенин баары, столовойдун баары жеп аткан, билесиңерби, жана моундай могу ошол фрилер. Алар деген жанагы ушул западный, привозной, Европаныкы. Алар деген пальмовый масло жасайт. Пальмовый масло билесиңер, вредный, ал деген вредный, абдан зыян. А бул завод кыргыз балдар чыгарган, Кыргызстанда биринчи өндүрүш завод Байфри. Бул только ошо өзүбүздүн Кыргызстандын картошкасы, фритюрный маслого жасайт. Мына фритюрный масло деп коет. Бул пальмовый эмес, фритюрный, бул безвредный, экологически чистый. Мына көрдүңөрбү, кандай сонун, мына жегендер, мына. Аж приятно. Өзүбүздүн ата мекен өндүрүштү колдогула. Патриотмун десеңер эле, төш калсаңар эле, илебиңерге намышат, илебиңерге фри кылышат керек болсо. Анан келгенде эле, сатып аларга келгенде Европа, анан Америка дейсиңер. Кана патриот? Андыктан бияка келгиле. Телефонун чалгыла Алтынбектин: 0701 22 27 29. Дагы жолу кайталайм, Алтынбек деген баланын заводу бул. 0701 22 27 29. Чалгыла, байланышкыла, заказ бергиле. Көрдүңөрбү кандай.